Дзюдо кыргыз жааматы жана 11-класстын, 9-класстын бүтүрүүчүлөрү, урматтуу ата энелер, сиздерди 2020-21-окуу жылында Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин 683/1 буйругу, райондук билим берүү бөлүмүнүн 47-буйругун ишке ашыруу максатында акыркы коңгуроо салтанаттуу аземин онлайн форматында өткөрүп жатабыз. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силерге каалоорум чың ден соолук, узун өмүр, келечекте бир кесиптин ээси болушуңарга тилектешмин. Ак жол сага, бүтүрүүчү! Урматтуу биздин 2020-окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, сиздерди бүгүнкү акыркы коңгуроо азем менен чын дилден куттуктаймын. Силер бүгүн балалык менен коштошуп, окууну аяктап, турмуштун туткасын кармап, улуу жолго сапар тартканы турасыңар. Баарыңарды байсалдуу жол, кең келечек күтүп турат. Көксөгөн ой максаттарыңарга жетип, кыргыз элинин сыймыктанган инсандарынан болгула. Мен силерге ак жол каалаймын, биздин татынакай бүтүрүүчүлөр! Урматтуу 2020-21-окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, убакыт келип, мына бүгүн алтын уяңардан учканы турасыңар. Силерге кең келечек каалайм. Өмүрүңөр узак болсун, жолуңар ачык болсун. Алдыга бийик максат коюңар. Мына ошол максатка жетүү үчүн талыкпастан эмгектенгиле. Биз сыймыктанган, айыл эли сыймыктанган чыгаан чыгаан инсандардан болгула. Жолуңар ачык болсун, таамай тийген жабыгындай багытыңар түз болуп, келечегиңер кең болсун. Ак жол сага! Урматтуу Шамши Исмаилов атындагы орто мектептин 9-, 10-класстын бүтүрүүчүлөрү, мына 2020-21-окуу жылында буюрса силер мектепти бүтүп атасыңар. Силерге ак жол, каалаган окуу жайга, каалаган иш орундарга жетип, турмуш жолунда өзүңөрдүн ордуңарды табышыңарга мен тилектешмин. Баардыгыңарга мен ден соолук каалайм. Үй бүлөңөрдө тынч болгула. Келечекте мен силерден ушу элге кызмат кылган жаштарды көрүп турам. Тилеген максатыңарга жетишиңерге мен дагы бир жолу тилектешмин. Ак жол, бүтүрүүчүлөр! Урматтуу бүтүрүүчү класстар, өтө убакыт деген учкан жүргөн. 2010-жылы биринчи класска келсеңер, жылантип 2021-жылы 11-класска аяктап атасыңар. Силерге мен эмнени каалайм? Турмуш жолуңар байсалдуу болсун. Бүгүнкү болуп аткан жалпы республикалык тестте жакшы упайларга жетишкиле. Бул силердин келечегиңер. Келечекте силерге ушундай бекем ден соолук, узун өмүр, дайыма каер жолуңузда бактылуу турмушту каалайм. Жолуңар шыдыр болсун! Урматтуу 11-класс, мына эми кечээ эле кичинекей балдар менен, мына эми убакыт учкан куш дегендей бүтүп кетип атасыңар 11ди. Силерге ак жол, силерди жалаң ийгиликтер куштап жүрсүн. Өзүңөр каалаган ой максаттарыңарга жетип, жакшы бир кесиптин ээлери болуп, ар дайым жакшылыктардын үстүндө болуп, ар дайым жакшылыктардын үстүндө жүргүлө. Ийгилик! Урматтуу 2020-21-окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, сиздерди бүгүнкү акыркы коңгуроо аземи менен чын дилимден куттуктайм. Адамдык, окуучулук асыл сапат, мунун баары бар деп ойлойм өзүңөрдө. Коңгуроо аземи кут болсун деп айтамын мына бүгүн мен өз сөзүмдө. Аттанган ак жолуңар ачык болуп, ой тилегиңер орундалсын келечекте. Урматтуу быйылкы окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, мына кечээ эле мектеп босогосун аттадыңар эле. Мына ушинтип окуу жылы да аякталып турат. Силердин алдыңарда келечекте канчалаган сыноолор күтүп турат. Ушул сыноолордон такалбай өтүп, ойлогон ой максат тилегиңерге жетишиңерге мен чын жүрөктөн тилектешмин. Келечекте баардыгыңар тең ар түрдүү кесиптин ээси болосуңар. Таштаган кадамыңар байсалдуу болсун. Ак жол силерге, урматтуу! Агай эжекелер, окуучулар, сиздерди 25-май онлайн түрүндө өтүп жаткан акыркы коңгуроо салтанаты менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мен силерди мындан 11 жыл мурун кучагымды жайып, колуңардан жетелеп, даярдоо классына кабыл алганмын. Мына. Көрүнгөн тоонун ыраңы жок деп, быйыл өзүңөрдүн алтын уя, билим алган мектебиңер менен коштошуу алдында турасыңар. Балдарым, турмуштун татаал жолуна аттануу алдында мен силерге эмне деп кетер элем? Эч качан турмуштун татаал жолуна багынып бербегиле. Кайраттуу, күчтүү, акыл эстүү, ыймандуу балдардан болушуңарга тилектешмин. Урматтуу 2020-2021 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү жана менин сүйүктүү окуучуларым, силерди акыркы коңгуроо майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Силер ак мектепти аяктап, кең келечекке кадам таштап жатасыңар. Турмушта ар бириңер өз ордуңарды таап, өзүңөр сүйгөн кесиптин ээси болуп, келечекке керектүү адам болушуңарга чын жүрөгүмдөн тилектешмин. 2020-2021 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, бүгүнкү сиздердин майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Сиздерге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды сиздерге каалайм. Мына аз гана убакыт калды, мектеп уясынан учуп, эч качан силердин канатыңар кайрылбас, каалаган ой максатыңар ишке ашып, татыктуу кесиптин ээси болушуңарга чын дилимден тилектешмин. Силерге ак жол бүтүрүүчү. Кымбаттуу 2020-2021 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, убакыт учкан куш демекчи, мына ошентип силер күткөн 25-май акыркы коңгуроо аземи да келип жетти. Окуучулар, мен силерге каалоорум чың ден соолук, узун өмүр, келечекте өз каалаган максаттарыңарга жеткиле, эч качан оорубагыла, Кыргызстанга кереги тийген улун кыздардан болгула. Урматтуу 2020-21 окуу жылынын бүтүрүүчүлөрү, менин силерге кааларым узун өмүр, чың ден соолук, кажыбас кайрат каалайм. Ошондой эле алдыдагы окууларыңарга, иштериңерге чоң чоң ийгиликтер болсун. Келечекте менмин деп сыймыктанган эң мыкты кесиптин ээлери болушуңарга чын жүрөктөн тилектешмин. Урматтуу бүтүрүүчү класстар, мен силерге чың ден соолук, узун өмүр каалайман. Убакыт учкан куш сыяктуу алтын уяңардан учканы турасыңар. Келечекке кандай ниет кааласаңар, тилегиңерге жеткиле. Турмушта өз ордуңарды таап, бактылуу болгула. Ак жол сага, бүтүрүүчү. Айзада эжем журналист болом деп тилек кылыптыр. Чындыкты сүйлөп, дайыма такшалган инсан болуңуз. Теледен көрүп, бизди сыймыктанып жүрөлү. Аты ичип жегендей, элди баштап үндөгөн лидер болот алдыңкы. Сени тартып турабыз. Ийгилик коштоп дайыма. Рысбек байке алдыда. Фармацевт болду тилеги, үлгүлүү жүрүш турушу, ойносо топту чамына, көңүлүң тоет дайыма. Каныбек кызы Бермет эже, ийгилик каалайм дагы да. Эл мүдөөсүн колго алып, алдыда укук жагын тең салмактап карайын деп. Мээрим эжем адвокат болом деп максат койду, эл үчүн мен иштейм деп. Уконбаева Нурза эжеме аткарып койгон талаамды дизайнер болгон жаманбы? Дизайнер кесип эң сонун кубантат иштеген адам. Муктарбекова Бернай эжеме: окудум, 11 жыл билим алдым, отурдум бир партада, тарбия алдым, улантып эми алган билимимди ардактуу бир кесипти тандап алдым. Кайырбек уулу Зыябыйын агама: тандапсыз стоматолог кесипти, тереңдеп алыңыз билимди, кам көрүп ата энелердин ден соолугуна, сак улут кылыңыз кыргызды. Касымалиев Ырыскелди агама: бир топ жыл окудуңуз, мектепке алдыңкы окуучусу болуп, улантың ушул жолду, келечекте технолог болууну. Айшбекова Сабира эжеме: эже Сабира мугалим болсоң дейт экен, тарбиялап балдарды кантип камын жейт экен, эң асыл кесип тандаган, тилектери кабыл болсо экен. Камчыбекова Бермет эжеме: билимге болуп талапкер, окуп билим алдыңыз, келечекте дарыгер болсомбу деген чагыңыз, тилекти берип Кудайым, эл батасын алыңыз. Бек уулу Кумарбек агаман: Кумарбек агам ак мектепти аяктап, келечекте алгач кадам салыптыр, адилеттик, чынчылдыкты орнотуп окусам деп катуу тилек кылыптыр. Андай эмесе тилегиңиз ишке ашсын. Жайдар мүнөз Сыпа агабыз. Мелебек кызы Акмарал эжеме: Акмарал эжем шыңга бой, кымча бир кыргыз кыз. Уурдун ой максаты мыкты экен, дизайнер болуп турмушта кыргыз элибизде.